Адамдын ден соолугуна чоң маани берилген. Эгер бул эки булактан ден соолукту сакташ боюнча келген маалыматтарды үйрөнө турган болсок, өтө чоң, өтө терең, өтө мындай үлкөн бир казынаны тапкан болобуз. Албетте, биздин мына ушул жумадагы кутбабызда эки ооз сөз менен бул нерсени түшүндүрүп болбойт. Ошон үчүн дагы баардык нерсени ачык, кенен түшүнүштүк үчүн ошого тийиштүү болгон китептерди окуганыбыз жакшы. Исламда ден соолук, саламатчылык Аллах Таала пенделерге берген эң үлкөн, эң чоң неаматтардын бири болуп эсептелет. Имам Бухари Абдуллах ибн Аббас разияллаху анхумадан риваят кылган хадис шарифте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: эки неамат бар, көп адамдар аларды, ошол эки неаматты пайдаланышта алданып калышат дейт. Адамдар маани бербей калат. Биринчиси ден соолук, экинчиси колу боштук. Бир нерсеге алек болбогон доору. Адамдар ден соолугуну ганимат билбейт. Көп адамдар айтышат эле да, тиштериңиз каякта десем, бир 60-70ке чыкпаган аксакалдардан: «А, балам, жаңакка кошуп чагып таштаганбыз», — дейт да. Тишине карс этип, жанагы катуу нерселерди чагып, анан тиштен айрылган. Тишини мындай гигиенасыны сактаган эмес, тишини этият кылбаган. Алал акыбат, тиш чоң неамат экендигин түшүнгөн заман тиш жок. Бүгүн медицина тишти сактап калыш керек деген маселеде арзыбаган кичинекей бир бүрчөгү калса дагы сактап калышка аракет кылып атат. Тиш деген чоң неамат деп. Бирок биз кадырына жетпедик да доорунда, мисалы үчүн. Экинчи маселе колу боштук. Адам бир нерселерге алек болуп чуркап, албетте, алек болгон дагы жакшы, бирок пайдалуу нерсе менен алек болгон жакшы. Бирок колу бош доор өтө бир ажайып доор да. Адам эс алып алыштан баштап бир пайдалуу көп жакшы нерселерди, акырет үчүн бир иштерди кылып алыштыкка мүмкүнчүлүк болот. Адамдар ушул нерселерден ажырап. Ушул нерседен көрүнүп турат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ден соолукту пендеге берилген неамат экендигин ачык айткын баса белгилеп айтып жатат. Имам Бухари, Имам Тирмизи жана Имам Мажалар Абдуллах ибн Михсан ал Ансари радияллаху анхудан риваят кылган хадис шарифте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушундай дейт: кимдин денеси афиятта болсо, афият дегени тынч болсо, денеси тынч болсо дегени оорубаса, оорусу жок болсо, өзүнүн тобунун ичинде, өзүнүн уруусунун, өзүнүн мааласынын, колу коңшунун ичинде тынч аман болсо, ол коңшу менен жаңжал, бул коңшу менен жаңжал, анысы таш атып аткан, мунусу кылыч ыргытып аткан эмес, алиги жала уруш жаңжалы жок, тынч болгон болсо, ошол өзүнүн тобунун ичинде жана алдында бир күн жеп иче турган ырыскысы болсо, бул адам кудум дүнүйөнү бир колунда кармап тургандай дөөлөттүү адам экен дейт да. Бай адам экен бул адам дейт, дүнүйөнү колунда кармап тургандай. Инсан үчүн дүнүйөнү колунда кармап туруштук бул эң ушундай неаматка жетиштикке зарыл боло турган шарттардан эң биринчиси саламатчылык деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жарыя кылып жатат. Өзү исламда адамдардын ден соолугу канчалык маанилүү, канчалык маани берилгендигин мына ушул нерсе көрсөтүп турат. Анткени эгер ден соолук неаматы болбосо, мына ушул хадис шарифте зикир кылынган тынч амандык жана жеп иче турган неаматтар адамга татыбайт да. Адамдар бар, биз көзүбүз менен көргөнбүз канчаларыны, дасторкону тизеден да, ол жерде эмнелер гана жок, бирок жанында жаткан касал, оорукчан адам суудан бөлөк эч нерсе өтпөй жатат тамагынан, суудан бөлөк эч нерсе өтпөй жатат. Мына ушундай акыбалдагы адамдар бар. Демек, ден соолук болбосо кыйын экен да. Эртең мененден кечке чейин базарда жүк ташып, эки нанга пул таап, нанды алып кетип, үйүндө бир шорбого батырып батырып маза кылып жеп алган адам бактылуубу же болбосо ошончо неамат турса, бир кашык бир нерсе алып жей албай жаткан, неаматтан көзү өтүп жалдырап турган адам бактылуубу? Кээ бир инсан бүтүн байлыгын сарптап дагы ден соолукту таба албайт. Ушундай адамдарды көрдүк. Бул адамдар айтышат экен да, ден соолукту сакташ үчүн дагы пул керек, фалан фалан. Өзүнүн ден соолугу үчүн миллион доллар сарпташ керек десе, ойлонбой сарптай турган адамдарды көрдүк. Аллах дабасы жок оору берген, билесиздер да. Мынабу Apple деген компаниянын башчысы, жанагы iPhone деген телефонду сүйүп сүйүп жаштар иштетип атат го, эч кимге кармата койбой. Мына ушул Apple'ди ойлоп тапкан ошол компаниянын башчысы Стив Джобс деген адам болгон. Миллиардер, миллиардер, 53 миллиард доллар акчасы болгон да. 53 миллиард доллар, билесизби? 100 долларлык менен эсептей турган болсо, 53 камаздап акча болот, 53 камазга жүктөлө турган акча. Ошончо пулу бар адам рак болуп өлүп калды. Ден соолукту сатып алып болбойт. Сиз үчүн машинени айдап келе турган адамды мындай пул берип айдатса болот, сиз үчүн кимдир бирөөнү кызмат кылдырса болот, бирок сиз үчүн ооруп бере турган адамды эч жерден таба албайсыз. Имам Тирмизи Абу Хурейр разиаллаху анхудан риwаят кылган хадис шарифте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кыямат күнү пенде эң биринчи пендеден сурала турган неамат, кыямат күнү неаматтардын эсебин берип атканда, Аллах сиз менен бизге берген жакшылыктардын эсебин суралып атканда, эң биринчи сурала турган неамат сенин ден соолугуңа, сенин денеңе ден соолук бердим элем». Аллах Таала айтат экен: «Сенин денеңди саламат кылып койдум, ден соолук бердим элем. Сен суук суу менен, муздак суу менен сени жетишерлүү кылып жеткизип койдум элем». Муздак сууну биринчи, эмнени, ден соолукту, анан сууну айтып атат Аллах Таала. «Ушул эки нерсени жетиштирип койдум элем, эмне кылдың?» деп сурайт. Биринчи ден соолук, экинчи муздак суу. Муздак суу дагы ден соолукка тиешеси бар, ооба. Эмнеге? Тазалык суусуз болбойт да, а тазалык ден соолуктун негизи эмеспи? Аллах Таала өзүнүн пендесине берген неаматтардын ичинде эң маанилүүлөрүнөн бири ден соолук неаматы болгон үчүн дагы акыретте биринчи болуп ушул неаматтан суралат экен. Муну этибар кылгыла. Сигарет чегип, ден соолугун расыба кыла турган, өпкөсүн куурата турган, акырында өпкөсү рак болуп, боору эзилип, өлүмдү каалап аткан туугандар, бир ушар болуп койгула. Мечитке чейин сигарет чегип келип, аны эшиктин алдына ыргытып кирет. Кече кирсек, мечиттин ичи сасып атат сигарет. Көрсө, сигаретти анан ылдыйга чейин чегип кирип, ошол жерге таштап кириптир бычогун. Айланып кетейин, мусулмандарга иза бербе, периштелерге иза бербе. Мечитте силер өзүбүз эле отурабыз деп ойлоп атасыңарбы? Ар бириңиздин алдыңызда, аркаңызда, оң желкеңизде, сол желкеңизде, сафтарыңыздын катарында, биринчи сафта Аллах Таала хас периштелер отурат, өзгөчө вазифа менен келген периштелер отурат. Олар сасык жытты жаман көрөт. Пайгамбарыбыз: «Сарымсак жеп, пияз жеп мечитке кирбегиле», — деди. Папирос деген эмне деген нерсе? Андан 100 эсе жаман сасык нерсе. Сигарет чеккен адамдын алдында туруң да, өлүктүн жыты келет, кечирип коесуздар го. Сигарет чеккен адамдын өпкөсүнөн ажаткананын жыты келет. Сигарет чеккендер, билип алгыла да. Муну силерге балким аялдарыңар айтпашы мүмкүн, бечаралар көнүп кеткен да ошол нерсеге жыттай берип. Бирок мындай сырттагы адам анык билет: сигарет чеккен адамдын оозунан ошондой жыт келип турат. Мечитке келгенде ана ошол сигарет чексең, жаның чыгып кетип атса дагы, тааратканага кирип, оозуңду чайкап, кичине мындай жуунуп, мындай ооз бурду чайкап кирсеңер, жакшы болот. Аллах Таала өзүнүн пендесине берген неаматтардын ичинде эң маанилүү нерсе ден соолук экен. Ушундай экен, мында бул нерсенин кадырына жетиш керек болот. Эми ден соолукту кадырлайлы, андай неаматты берген затка шүгүр кылышыбыз керек. Неаматтын шүгүрү болсо ошол неаматты берген затка, Аллах Таалага мактоо сөздөрдү айтуу жана неаматты неамат берүүчү ыраазы кыла турган жолдо, неамат берүүчүнү ыраазы кыла турган, яғни Аллах Тааланы ыраазы кыла турган жолдо сарпташ керек Аллах берген неаматты. Ден соолук, саламатчылык неаматы өтө зарыл болгондугу үчүн дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биз менен, сиз менен үммөттөрүнө ошол улуу неаматты ар дайым Аллах Тааланын өзүнөн сурап турушту буйрук кылган. Имам Ахмад ибн Абу Бакр Сыддык разиаллаху анхудан, имам Ахмад Абу Бакр Сыддык разиаллаху анхудан риwаят кылган хадис шарифте ушундай дейт: «Аллахтан якинди, башкача айтканда, шексиз, күмөнсүз, ачык айкын ыйманды жана бекем ден соолукту сурагыла. Эч бир адамга якинден, ошол ыймандан кийин. Афият, башкача айтканда, тынчтык, ден соолук, ошого окшогон жакшы нерсе берилбеген деп айтты. Якин — бул бекем ыйман. Демек, пендеге Аллах тарабынан берилген неаматтардын ичинде эң биринчи орунда тура турганы бекем ыйман болсо, андан кийин экинчи орунда тура турганы ден соолук экен. Имам Насаи Абу Бакр разиаллаху анхудан риwаят кылган хадис шарифте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллахтан күнөөлөрүңөрдү кечип жибериштигин, тынчтыкты жана бекем ден соолукту сурагыла. Эч бир адамга ошол якиндан кийин бекем ден соолукчалык жакшы нерсе берилбеген деген экен Пайгамбар алейхисалату вассалам. Аллах Таала баарыбызга мына ушул неаматтарды берген болсун: ден соолук, афият, тынчтык, бекем ыйман берсин. Ислам ден соолуктун Аллах Таала тарабынан берилген, пендеге берилген улуу неамат экендигин, пенде ал үчүн шүгүр кылышы зарыл экендигин баса белгилеп гана калбастан, ислам ден соолукту сакташтын жолунда дагы ошол исламда бир таалиматтарды үйрөттү. Мына ушул таалимдердин эң зарылдарынан бирин айтып өтөлү. Бул тазалыкка амал кылуу. Каерге барсаңыз, орусча жазса «Соблюдайте чистоту» деп жазат, кыргызча жазса «Тазалыкты сактаң» деп жазат. «Тазалап коюң» деп жазган жерлерди көргөнсүңөрбү? Тазалап кой ушул жерди. Ажатканада отурсаңыз, «Ажаткананы тазалап, анан чыккын» деп жазып койгон эмес. «Ажаткананы өзү тазалап койгонбуз, ошону таза кармагын, сактагын тазалыкты» деп жазып койгон. Көчөгө, башка жерде дагы. Демек, тазалыкка этибар кылышыбыз керек экен. Ислам ден соолукту сакташ жолунда чоң маани берген нерселердин бири тазалык болуп эсептелет. Дүйнө тарыхында эч ким, эч кандай түзүм жана бир дагы дин тазалыкка баш ийүү маселесинде ислам дининчелик маани берген эмес. Муну баарыбыз билебиз. Миңдеген фикх жана хадис китептерин ачышыңыз менен биринчи болуп, кайсы фикх китепти ачсаңыз, эмне деп жазылган? «Тазалык китеби» деп жазылган. Өз динине амал кылышты үйрөнмөкчү болгон ар бир мусулман эркек жана аял өзүнүн биринчи сабагын тазалыкты үйрөнүүдөн баштайт. Исламдагы ибадаттардын баарысына пенденин денеси, кийими, үстү башы, намаз окуй турган, ибадат кыла турган орду, мекени таза болуштук сыпат ошол негизги шарттардан болуп эсептелет. Аллах Таала Маида сүрөсүндө айтат: «Эй, ыйман келтиргендер, намаз окумакчы болсоңуз, намазга турмакчы болсоңуз, жүзүңөрдү жуугула, колдоруңарды чыканагы менен кошуп жуугула, башыңызга мас тарткыла жана буттарыңызды кызыл ашыгы менен кошуп жуугула. Эгер жунуп болсоңуз, анда тазалангыла, жуунгула», — деди. Бул аят каримеде Аллах Таала мусулмандарды дааратты кеткенде даарат кылышка, жунуп болгондо гусул кылышка буйруп жатат. Бир күндө беш убакыт намаз окуш парздыгын этибарга алсак, мусулман адам ар дайым өзүн, кийимин, ибадат кыла турган жайын таза тутуш керек экендиги келип чыгат. Бул ден соолукту сакташ үчүн эң зарыл нерселер экендиги эч кимге сыр эмес. Шуну менен бирге Аллах Таала өзүнүн китебинде тазалык, ошол таза адамдарды мактайт. Аллах Таала китебинде, Куранында таза жүргөн адамдарды мактайт. Ал зат бул жөнүндө Курани Каримдин Бакара сүрөсүндө ушундай дейт: «Албетте, Аллах көп тооба кылуучуларды сүйөт жана тазалануучуларды сүйөт», — деди. Таза жүргөндөрдү сүйөт. Мен ушул жерде бир нерсе айтып коеюн. Биз өзү мындай жумада айтпайт элек бул нерсени. Ушул мечитке байпак кийип киргиле деп айтып атабыз да. Жума намазда айтпайт элек бул нерсени. Беш убак намазда айтчубуз, жаш балдарга көп айтат элек. Эмнеге? Кээ бир мечиттерге кирсеңиз, бир жыл, 2 жыл эле болгон, мынандай калың, жакшынакай жайнамаздар салып койгон, бут сасып кеткен да. Мечитке кирип, Аллаху акбар, саждага барсаңыз, бирөөнүн бутунун жыты келет да. Эмнеге? Биз эркекпиз, инсанбыз, баардыгынын буту сасыйт. Тапочка кийип көчөдө жүрөт. Ысыктын күнүндө буту тердегенден кийин баардык чаң бутуна жармашат. Анан келип, «Мен даарат кылганмын» деп, туура мечитке кирип кете берет. Жанагы буттагы тер менен топурак биригип, лай болуп, жайнамазга чапталып кетет. О эшиктен киргенде кожаный болуп кеткен, жылтырап кеткен. Кээ бир мечиттерге, мечитке кирсеңиз, буттун жыты келет да. Кээ бирлер «Тер сасып атат». Жок, тер эмес ал. Тер, мисалы үчүн, жерге жатып денебизди ышкалабайбыз да же терибизди жерге сыйпалабайбыз. Анык буттун жыты. Бир бала айтат: «Мен Дубайга барсам, — дейт, — мечитке пайпаксыз киргизбейт экен, ушул туурабы?» — дейт да. «Ой, туура да», — десем, «Эмнеге?» — дейт. «Менин мечитиме барсаң дагы киргизбейм мечитке, — дедим, — пайпаксыз». «Эмнеге?» — дейт. «Бутуң сасык да, периштелерге иза бересиң, адамдарга иза бересиң». Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала эмне деди? Тооба кылгуучуларды жана тазалануучуларды, өзүн таза кармаган, намаз окуй турган ордун, мекенин, мечитин, денесин, баарын таза кармаган адамдарды сүйөт дейт Аллах таала. Жөн эле жакшы көрөт, сыйлайт, жакшы адамдар дейт деген жок, сүйөт деди. Тоба сүрөсүндө айтат, анда тазаланышты сүйө турган адамдар бар. Аллах тазалануучуларды сүйөт деди. Кимдерди айтып атат? Жаннаттагы ахли жаннаттарды айтып атат. Жаннатка киргендердин көпчүлүгү таза адамдар, тазаланышты жакшы көргөн адамдар жана ошолорду Аллах таала ошол тазаланышты жакшы көргөндөрдү сүйөт деп атат. Булардын баарысы тазалыкка баш ийиш керек, тазалыкты сакташ керек деген маселе. Тазалыкка моюн сунуу маселесинде ден соолукту сакташтын зарыл бир эмнеси, зарыл бир себептеринен бири ушул тазалык болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадис шарифте дагы чоң этибар берген. Бизге көп суроо беришет да, жаназаны мечитте окуган жакшыбы же болбосо үйдө окуган жакшыбы деп көп суроо беришет. Ханафи мазхабынын баардык китептеринде, баардык фикх китептерде жаназа үйдө окулат деп жазган. Мечитте окуш жөнүндө ушундай деген: жаназаны, майитти мечиттин ичине коюп, жамаат сыртта турса деле, тескерисинче, жамаат мечиттин ичинде туруп, тиги жаназа, майит сыртта турган болсо же болбосо баары эле, майит дагы, жамаат дагы ичкериге кирип алган болсо деле, баары бир макрух болот деген. Мечитте жаназа окуш макрух. Бул китептин сөзү. Эмне үчүн чоң шаарларда, мына Жалал Абадда ошонун катарында мечитте жаназа окуйбуз? Анткени үйлөр тар, эл көп келет, ошон үчүн үйлөр тар, адам батпайт, ошон үчүн мечитте окулат. Макрух болот деп атасыз. Макрух болсо дагы жаназа жаназа болот да, ошон үчүн уруксат берген. Эмне үчүн шуну кылган? Муну китептердин шархында көрсөңүз, айны мына ушул тип аалымдары айтат: адам өлгөндөн кийин 2 сааттан кийин денеси бузула баштайт. Адамдын денесинен өлүктүн уусу деген, мертвечный яд деген нерсе бөлүнүп чыга баштайт. Элдердин баарын топтоп туруп, ошолордун алдына жанагы айнып баштаган өлүктү коюп койсо, элдер жыттаса, касал болот адамдар. Ошол себептен шариятыбыз шунун алдын алып, үйүндө окусун жаназаны деди. Ошон үчүн өлүк өлгөндөн кийин тезирээк окусун жаназаны, эртерээк кабырга койсун деди, оору таркап кетпесин башкаларга. Көрдүңүзбү, динибиз канчалык бул нерсенин алдын алган. Имам Муслим Абу Малик жана Абу Малик ал Ашари разиаллаху анхудан риwаят кылган хадис шарифте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Тазалык ыймандын жарымы», — деди. Мусулмандардын жамаатынын ичинде болсо тазалык ыймандан деген сөз кенен таралган. Имам Малик, имам Ахмад жана башкалар Абу Саид ал Худри разиаллаху анхудан риwаят кылган хадис шарифте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төмөнкүлөрдү айтат: «Ар бир жумада гусул кылыш ар бир балагатка жеткен адамга важип», — деген экен пайгамбар алейхисалам. Кимге? Балагатка жеткен адамга. Мен билбейм, ичиңерде канча адам бүгүн гусул кылып келди. Бирок жума күнү жума намазына барыштан мурда балагатка жеткен ар бир мусулманга жума намазына барыштан мурда гусул кылыш важип дептир пайгамбар алейхисалату вассалам. Имам Бухари, имам Муслим Абу Хурайр разиаллаху анхудан риwаят кылган хадисте: «Ар бир мусулман үчүн 7 күндө бир жолу башын жана денесин жууп туруштук важип», — дейишкен экен, деген экен. Мына, урматтуу мусулман бир туугандар, бул бир жумада, бир хутбада айтып түгөтүп бүтө турган нерсе эмес. Ошон үчүн ден соолугуңузга кам көрүң, ата энеңиздин ден соолугуну жакшы караң, жаштар, перзенттериңиздин ден соолугуну жакшы караң. Улгайганда оорукчан болуп, ишке жарабас болуп, же аскерге бара албай турган, же бир иш колунан келбей турган балдар туулуп калбасын, ошондой балдар тарбияланып калбасын. Перзенттериңиздин ден соолугуну жакшы караң. Аялдарыңыздын ден соолугуну жакшы караң, жаштар. Анткени аялдардын ден соолугу чың болсо, сизге ден соолугу чың, мекенди коргой турган, жоокер боло турган, илимдүү, билимдүү, жакшы перзенттерди төрөп, чоңойтуп берет, палбандарды төрөп берет. Касал катын кандай бала төрөйт? Аялыңыздын ден соолугуну караң, бири бирлериңиздин ден соолугуңузга кам көрүң. Өзүңүз сигарет чегип, жаныңыз чыгып кетип атса, туалетке кирип алып же эч ким жок бир жерге барып алып чегип, ошол жерде эмне болсоңуз болуң, бирок адамдардын алдыда сигарет чегип, башкаларды дагы уулабаң, адамдарга иза бербең. Сигарет чегип мечитке келбең. Кээ бир адамдар айтат да, сигарет чеккендер: «Анда келбей эле коеюнбу?» Келбей эле кой. Сен сигаретти таштай албай жаткандан кийин, Кудай арам кылган нерсени, намазыңа Кудай муктаж эмес. Эгер сигарет чегип мечитке келиш керек болуп атса, келбей эле кой. Эгер мечитке келем десең, анда сигаретиңди таштап кел Кудай үчүн, ошондо максатка ылайык болот. Амин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. يا رب العالمين، мына ушул Аллах Таала өзүң берген улуу неаматтар: ден соолук, таны сааттык, тынччылык, афият жана рызкыбызды Аллах Таала өзүң кенен кылгын, берекелүү кылгын. Аллах Субханаху ва Таала, дүнүйөнүн тарлыгынан, жашоонун тарлыгынан өзүң сактагын. Я Раббал Аламин, эли журтубузга ынтымакчылык бергин. Динибизди жакшы үйрөнүп, мына ушул динибизге амал кылып өтүштү, кыямат күнү өзүңүн алдыңа барганында жүзүбүз жарык болуштукту, жаннатыңа ылайык пенделерден болушту, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сыймыктанган үммөттөн болушту баарыбызга насип кылгын. Ва саллаллаху таала ала хайри халқихи Мухаммад ва алихи ва асхаби ажмаин би рахматика я архамар рахим.